Канчага кетти? 330га. 330 000. Сиз алдыңызбы? Сиз алдыңызбы? Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Бүгүн 15 август 2021 жыл. Биз Ноокат борбордук мал базарына кирген жылкылардын бааларын билип берүүнү баштадык. Алдында турган мына ушул миңге окшойт менимче. Жашын, баасын билип өтөйлү. Ассаламу алейкум. Ака, тай бул, жашы кандай мунун? Жаш 3 болот. 3. Бышты болуп калат да ошондо, а? Бул миңги экен, баардык нерсеге үйрөтүлгөн окшойт, ишке, улакка, а? Баасын канча дедиңиз? 150 000 сом кеми бар экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Базар баа кылып сурадыбы, сурабадыбы, баасын билип өтөбүз дагы. Мынанын эгер ээси телефон номерин калтырган болсо, калтырып өтөйүн. Азыр караңыздар. Баасы 150 000. Көрдүңүздөрбү? Ака, бою канча экен? 1,60ка чейин окшойт, а? Жакшы, 150 000 кеми бар. Базар сурап атабы? 93 көрбөй атам. 93 көрбөй атасыз. Номер калтырайлы анда. Баа болуп атат, а? Баасы болуп атыптыр. Көрдүңүздөрбү? Жакшы. Андан кийин биз мына, ой, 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 кач. Кач, кач, кач. Бул сатылып кетти окшойт, а? Канчага кетти, акелер? 43 миңге. 43 миңге, көрдүңүздөрбү? 43 миңге мына ушундай тайды алсаңыздар болот. Полторашка окшойт, а? Карагай. Жашы 2. 2 жашарбы? Андан кийин мына ушу бээни билип берейин, туугандар, сиздерге. Алыптар регистрация башталды, а? 7де. Бул 7де учат экен, да? Азыр ээси телефондо сүйлөшүп турган убакта мен сөз суроо бере албай атам. Азыр баасын билип өтөйлү. Канча дедиңиз, ака, бээни? Мен 80 миң деп атам. 80 000 сом кеми бар. Кулун эркек, ургачыбы? Ургач. Ургач. Канчанчы баласы бул? Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы. Сураштабы? Отарып болуп калып бир жайлап эле. Сураштабы? 65 миң сурады. 65 000. Жакшы. Базарда сатылып кетет, а, бүгүн, а? Жакшы. Андан кийин сиздерге мына ушул бээни да билип өтөйүнчү гана. Ассаламу алейкум, каракелер. Бээ окшойт, а? Буга чейин тууган бекен? Байтал. А, байталбы? Канча дедиңиздер? 100 000 сом. Базар баа берди, а? Сураштабы? Канчага сурады? 80 миңге сурап атат. Сатылып кетет, а, бул дагы бүгүн, а? Номер калтырыштын кереги жок. Жакшы. Андан кийин баа болуп аткан мына ушул байтал окшойт менимче. Байтал окшойт, а? Байтал 59 болду. Кайсы канал? Универсал экен. 59 миңге. 59 миңге бербей атабы? 59 миңге үнү айтат. Бербей. Жакшы. Арстан ака бардар. Сурай бериң, аксакал, сурай бериң. 59 миңге дейт. Бир аз кичинерээк тайлардын да бааларын билип өтөлү. Тайдын жашы 1,5 жашарбы? Канча экен баасы? 1,5 жашар. Канча экен баасы? 50 миң. Сураштабы? Базарын арыз берсин. Аксакал, ассаламу алейкум. Тайлардын баасы канча экен? 45 миңден. 1,5 жашар, а? 1,5 жашар. Ой, ой, бул дагы секирем дейт. Мынеке 45 миңден. Үч баш тайды кармап турат. Баары эле. Андан кийин биз сындуу нерселерге өтөлү. Азыр мына ушу бээни билели дагы. Бул бээни буга чейин. Ассаламу алейкум. Бээнин баасы канча экен? 250 кам. 250 000 кеми бар. Канчаны тууган экен буга чейин бул? Үчтү тууган. Үчтү тууган, бооз бээ экен. 250 000 сом. Эгер кызыккан болсоңуздар, байланыш номерин калтырайын. 72 менен. 72 менен 13 62 48. 13 62 48 номерине байланышка чыгып көрүңүздөр. Көрдүңүздөрбү? Баасы 250 000. Келишесиздер да. Сындуу чоң бээ экен. Бою 1,70ке чейин. Андан кийин мына ушуну билеличи мына. Жашы кандай экен, ака, булардын? 3 жашар. Канча экен баасы? 120 000 сом. Көрдүңүздөрбү? Бер де, үйгө бар, бер, чокуга бер де, мен үйгө бар. Минги аттарды тартууну баштадык анда. Ассаламу алейкум, ака. Аттын жашы кандай экен? 5. 5 жашар. Булагы иши бар бар дең, а? Бар жок. Бар жогу бар экен. Боюнун бийиктиги 1,60тан жогору. Өлчөп көрбөдүңүздөрбү? 1,70ке жакын. 1,70ке жакын чыгат экен. Көрдүңүздөрбү? Улагы иши баары бар экен, туугандар. Мынакей, туяктары да өтө таза. Такага жакшы эле турабы, ака? Такага жакшы эле турабы? Жок эле, а? Канча экен эми бунун баасы? Кандай дейсиз? Баасы канча экен? 400 000 сом экен. Көрдүңүздөрбү? Жашы 6 жашар. Баасы 400 000 сом. Ноокаттын эле аты окшойт, а? Ноокатта эле жүргөн. Бунун породасы кандай экен, ака? Породасы Россия аралас. Россия аралаш экен дейт. Ушундан ушундай. Баасы 400 000 сом. Эгер жаккан болсо, мен байланыш номерин калтырайын анда, айтыңчы. 70 менен. 70 менен 9 49 8 48 02. 02. Ушул номерге байланышка чыгасыздар, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Андан кийин мына ушул убакты дагы көрсөтүп өтөйүнчү гана. Ассаламу алейкум. Ат кулдук болсун. Токтоң. Эгасы гана ким, сизби, Беркен? Жашы кандай экен мунун? 3 жашар экен. Канча деп тур баасын? 165 000гө бербейт дейт. Көрдүңүздөрбү? Мына ошо акамы экран бетине коюп коеюн. Тааныгандар болсо көрүп турасыздар. Номер калтырайынбы? Я, ошондон соң жазып кой. Оңургарды айтып кой кына. Бунун жашы 3 жашар, туугандар. Баасы канча деди эле? Баасын не деп атасың? 300 000 сом деп тур, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Не болду? Мынакей, өтө чоң ат экен. Бою 1,70тен да жогору окшойт. 300 000 деген, ака, номерди калтырайлыбы? Кызыккандар болсо чалсынчы гана. Канча? 76 менен. 76 менен 83 83 83 83 84 номерине байланышка чыгып көрсөңүздөр болот экен, туугандар. Андан кийин мына ушул атты тартып өтөйүнчү гана. Жээним, ассаламу алейкум. Аттын жашы кандай экен? 4 жашар. 4 жашар дедиңиз. Баасы канча экен бул аттын? 200 000 сом. Номер калтырайлыбы? 0770 52 82 00 номерине байланышка чыгасыздар дагы. Мына шапкачан балага чыга берсеңиздер, ушул ат тууралуу кеңири маалыматты берет. Андан кийин мына ушу минги аттар. Иш бабындагы аттарды да билип өтөлү, ака. Канча дедиңиз ушунун баасын? 85 000 сом дептир. Көрдүңүздөрбү? 85 000 сом дептир, туугандар. Жээним, кандай анан? Иштер жакшыбы? Жүрөсүңбү? Мынаныбы? Видео болуп атат го мынеке. Мына жерде айландырчы гана. Сатылыш керекпи? 200 000 деди. Биз телефон номерин калтырдык. Бери айдап келе бер мынеке. Ояк буягын көрсөт. Жакшы, сыны жакшы эле ат окшойт менимче. Мынеке. Көрдүңүздөр, ушул ат жото номери да басылган, 77-номердеги, баасы 200 000 сом. Боюнун бийиктиги 1,70ке жакын, а? Өлчөп көрбөдүңбү? 1,65 чыгат. Мынеке, 1,65 чыгат. Мынеке, үстүндө турган жигиттин аты Мыктыбек. Биз номерин калтырдык. Байланышка чыгасыздар дагы. Ат тууралуу кеңири маалыматты аласыздар. Эгер бүгүн сатылбай калса, баалашып, келишип көрөсүздөр. Биз улантайлы анда. Мына чекедегилер сатылып кетиптир, а билбедиңиздерби бааларын? Ана 92 болуптур. Мына байланып турганбы? Мынабычы? Муну билбедим. Ана ушуну билишиңиз керек эле да. Шуну биле албайм. Жакшы. Андан кийин мына ушул аттын баасын ээси айткан болсо, билип өтөлүчү гана. Таксыр, ассалому алейкум. Аттын жашы кандай экен? 3 жашар. Бышты экен да. Баасы канча экен? 350. 350 миң сом баасы. Көрдүңүздөрбү? 350 миң. Эми сиздерге ушул жерден бир паузаны басайын дагы. Андан кийин улантайын. Андан кийин, туугандар, мына ушул кунанды сиздерге кеңири көрсөтүп кетейин. Бунун бою, менимче, бою канча чыгат экен? 1,70 чыгат, а өтө чоң, узун, сындуу кунан экен, туугандар. Чым кара, эч жеринде бир кашкасы жок, мынакей караңыздар. Кунан арткы көрүнүштөрүн сиздерге сөөрлөрүн эмес, соорлорун көрсөтүп кетейин, а. Комментарийге жазгандар. Комментарийде акылдуулар өтө көп болот. Мен эми сөөрү десем керек да, соору деп жазасын дептир. Азыр бунун баасын билели дагы, биз телефон номерин калтырып өтөйлү. Мынакей кунанды көрдүңүздөрбү? Ака, бунун баасын канча дедиңиз? 250 миң сом кеми бар экен. Көрдүңүздөрбү? Биз эми телефон номерин калтырайлы, эгер жаккан болсо, байланышка чыгып көрөсүздөр. Айтыңызчы номерди. 552. 0552 менен 46 46 10. Ушул номерге байланышка чыгасыздар дагы. Ушул кунан тууралуу кеңири маалыматты алып, келишип, сатып ала бересиздер, туугандар. Жакшы сатып алың, ака. Так, андан кийин базар ичине кирген сындуу аттардан баштасак анда. Иштер жакшыбы? Токтодук. Мына көк аттан баштайлы анда. Мынакей. О! Ассаламу алейкум. Кимден экен бул? Сизденби? Жашы кандай экен? 3 жашар. Бышты экен да. 400 деп. Баул, баасы 400 миң. Баул а? 300 сурап атат экен. 300 сурап атат экен, а? Баасы эшитип алып атыптыр тилекке каршы. Эгер баа болуп атканда, ушул жерде көрсөтүп бермекпиз. Андан кийин сиздерге номер калтырып кое берелиби? Сатылып кетет, а? Мына кара каша кимден экен, ака? Наш балдардан экен. Буну дагы көрсөтүп кетели. Азыр. Кара кашканы сиздерге көрсөтүп кетели, туугандар. Бунун жашы кандай, ака? 2 жашар. Кунан экен да. Мунан караңыздар, эй. 2 жашар. Породасы кандай, ака? Породасын билбейсизби? Польшабы, а? Охо. Мойнулары да өтө өзгөчө, жоондуктарын караңыздар. Баасы канча экен? Бул дагы баасы 400 миң сом экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Номер калтырайлыбы? Номер айтат окшойсуз эми, ушундай нерселердин номерин айтпай койсок болбой калат го. Улуктукубу? 77 эмес, 80 80 79. Ушундай беле? Ушул номерге байланышка чыга бересиздер. Бекзатка. Анда мына ушу тайдын баасын билип өтөлүчү гана. Тайдын жашы кандай экен, акелер? 1 жашпы? Породасы кандай бунун? Россиядан келген дейт. Мына ушулар баа болуп атат экен, кызык жери эми, бирок билиш керек. Канча экен баасы, аке? 200 000 сом. Мына ушу көк баа болуп атат, канчага сурап аке? Башка эле темада сүйлөштүк. Биз бүгүнкү жылкы базарынын бааларын сиздерге билип берип атабыз. Тилекке каршы, баа болуп аткан жерлер жоктугуна байланыштуу бир аз бааларды биле албай калат экенбиз. Аттанбасаң ушундай болот, кичиктей бок болосуң. Канчага сурадыңыз, аке? 310 000. 310 000ге мына ушул көк баа болуп аткан экен. Бир аз жашырыныраак баалар болду эшикте же болбосо эл азыраак жерлерде. Тилекке каршы, күчтүү баа болгон жерлер болсо, мен тартып көрсөтөмүн. Бирок азыр жок пока. Эми сиздерге сатыла турган тайлардын, аттардын номерлерин калтырууну улантайын. Ушу кашканы биз жана тартып, номер калтырбадык да, аке. Баасын 200 000 дедиңиз, а? Жашы 1 жашар. 1 жашар болуп калды. 1 жашар болуп калды. Эмеге? Көрүңүздөр, мүчөлөрү да өтө келишкен. Жоон. Ака, бир нары бери бир кичине нарак тартыңчы. Тенеп койгон эме. Оны пут этип аткыла, ака, пут этип. Мынеке. Көрүңүздөр, баасы 200 000. Телефон номерин калтырың эми, ушунча болуп калды. Байланышка чыгышсын элдер. Жашын 1 жашар деди. Туруп азыр. Ушка экен. Айта бериң. 0709 0709 27 27 32 32 78. 78. Ушул номерге байланышка чыгасыздар да, мына ушул жабагы тайдын баасын билесиздер. Кеңири маалыматты алып, тай жаккан болсо, байланышка чыгыңыздар. 350 000ге кетти дедиң, улук. Берака дарбазанын оозуна кел. Мына ак базар. 350 000ге. Канчага кетти? 330 бар. 330 000. Сиз алдыңызбы? Сиз алдыңызбы? Сиз саттыңыз. Ha, тамаша. Көрдүңүздөр да бааларды. Эми мына ушулардын бааларын сиздерге калтырып өтөлү. Ака, мына ушу тай канча экен баасы? 120 000. Бул породасы кандай, ака? Бишкек. Жашы? 1 жаштан өткөн, 1,5 жашардан, а? 100 000 дедиңизби? 120. 120 000 дедиңиз. Номер калтырайлыбы? Сал каналы бул ака. Ооба, конечно. Номериңизди калтырайлыбы? Калтырбайбызбы? Макул. Биз бул тайдын, ака, бул кашка тайды тарттыкпы? Канча экен? Тартпай эле коеюн. Хорошо, ака, тартпай эле коебуз. Тартпай эле коебуз, ака. Базарда тарта турган нерсе ошончо. Тартпай эле коебуз да, тартпай дегенде. Бул кимден экен мынау? Канча экен баасы? 250 000 экен бар деген. Жакшы. Мына сиздерде баа болуп атат азыр. Кайсы баа болуп атат экен? Билеличи кана. Өтө жакшы кылып койдум мен. Бериң, ака. Кайсы бабылдат? Сарысы? 40 500. Бериң, ака, шуну. 40 500. Бордуктан колдот аны. Көтөрүп берип дыйкан. Эй, я каттык экенсиз. Курса күлүп берсеңиз, ака. 40 500, жакшы. Ана телефон кантип тартып атат? Кечээ базар арзан болду да. Кечиден чыгасыз. Бүгүн алар менен жок, кымбат. Көрдүңүздөрбү, туугандар, мен 20 мүнөт бою сиздерге Ноокат борбордук мал базарына кирген жылкы жандыктардын бааларын сиздерге билип өттүм. Ал эми бул жерде чыныгы атты жакшы сындаган жигиттер келиптир. Ассаламу алейкум! Иштер жакшыбы? Жүрөсүңөрбү? Коштосуп анан кийин. Мынадан билели дан, мына ала тайдан ала байталбы мүмкүн, билели дан. Ушу менен биз жыйынтыктайбыз. Кутман таксыр, эми тартат окшойм, а? Бул тайдын ээси ким, сизденби? Жашы канча мунун? 1,5. 1,5 жашар. Баасы канча экен мунун? 80 000 сом. Көрдүңүздөрбү? Эгер жаккан болсо, байланышка чыгасыздар дагы, номерин калтырайын мен азыр. Сураштыбы укам? Канчага сурады? 68 000. 68 000 бербедиңби, а? Бир нары бери жетилечи, бир сынын көрөйлүчү гана. Мингиби? Мынеке. Ой, ой. Этият кыл. Этият кыл. 80 000 сом деди. Тийбедиби? Кудай сактады. Кудай сактады. О, чекати кармагы тебе деген. 80 000 сом. 80 000. Так, укам, номер калтырайлыбы? Бери карачы. Номерин калтырайлыбы? А? Айтчы гана. 79 менен. 71. Канча? 70. Сасым чалгашып кетти азырчы. 79 71 70 77. Болуптур. Ишендим. Мына тайдын баасын айтып койгончу экенсиз? 40 000. 40 000 сом. Мынеке. Көрдүңүздөрбү? Мен бир аз бүгүн сиздерге колдон келишинче тартып өттүм дагы, бир аз титиреп калды окшойт. Анча мынча чыгарылыштар, себеп колубузда титиреп кетет. Жылкы базардын бааларын мен сиздерге колдон келишинче билип өттүм. Мына көрдүңүздөрбү, туугандар? Биз эми ушу менен жыйынтыктадык. Биздин чыгарылыштарды көрүп туруңуздар. Класс басып туруңуздар. Жаккан болсо, каналга катталып, ой пикирди калтырып туруңуздар. Көрдүңүздөр, мен жыйынтыктадым.